дженго каймана аты менен белгилүү болгон кадыр досоновдун уюшкан кылмыштуу тобунун активдүү мүчөсү кармалды укмк тарабынан кылмыш жаза кодексинин эки жүз сегизинчи беренесине ылайык опузалап акча талап кылуу жана жабырлануучу жаранды сабагандыгы үчүн кызыл кыя шаарындагы алия кафесинен ош облусунун ноокат районунун бир миң тогуз жүз токсон үчүнчү жылы туулган жараны сурак берүүдө алар аялы экөө одноклассники социалдык тармак аркылуу жаш жигиттер менен таанышып алар менен жашыруун жолугушууга макулдашкан андан кийин атайын план түзүп кызганчаак жубайы катары көрсөтүп коркутуу жана шантаж жолу менен жаш жигиттерден акча талап кылган тогузунчу январда жабырлануучу менен жолугуп аны сабап deo nexia үлгүсүндөгү унаасын тартып алып жүз миң сом акча талап кылган кармалган жаран мурда бир нече жолу соттолгон кылмыш жаза кодексинин жүз төртүнчү беренеси боюнча айыпталууда мындан сырткары шектүү коллектордук кызмат деп аталган ишкерлерден опузалап акча талап кылуу иши менен алектенген буга чейин женго каймана аты бар кадыр досоновдун уюшкан кылмыштуу тобунун активдүү мүчөсү катары укук коргоо органдарынын назарына түшкөн учурда жогорудагы кылмыштарга тиешеси бар адамдарды аныктоо боюнча иштер уланууда